Bugünkü muhlis bas prezident. Kim prezident? Sabir Japani endi qalb qalb. Qanday qalb qalb? Aqulmadi. 18-ci noyabrda üstü-üstüki yıldan Araban rayonundagı Töymoyun ayıl hökmöti bul eng alıskı ошол райондун ayıl hökmöti болуп эсептелет. Ошол алыс каймактарга эч ким барбайт, жетекчилер келбейт, көп нерсе текшерүүсүз көңүл борбор эме, көңүлдүн сыртында калып кетип атат деген кайрылуулар болгон, элден ошондой нааразычылыктар болуп анан биз атайын тапшырма менен ошол Төймоюн айыл өкмөтүнө барып, ошол жердеги орто мектептин Кадыров атындагы орто мектеп, ошол орто мектептин директоруна сөгүш жарыяланды. Билесиздер ал жерде ошол азык түлүктү кабыл алуу, тендерден келген азык түлүктөрдү кабыл алуу, көмүр маселеси, кабинеттердин жасалгасы, окууканалардын жасалгасы боюнча дагы бир топ маселелер айтылган. Ким президент? Садыр Жапаров эми калып калды. Кандай калып калды? Ал кулмады. Кандай калып калат эсиңер? Ушундай нерселер деди. Калпасам. Бир нерсеге так болсоңор, ар бир нерсеге так болгончу. Жетекчи катары рас моюнга алдыңарбы жүктү? Абийир менен кол жүрөккө коюп көтөрүлөчү. Тим более билим берүү тармагы канча бала окуйт? 728. 728 балага ушинтип окутсаңар анан кантип эмне деп айтат? Тез алып коюңуз. Болду. Алып кой. Ал боюнча дагы чара көрүлүп, райондук мамлекеттик администрация баш тарабынан агишиге билим берүү бөлүмүнө тапшырма берилип, билим берүү бөлүмү башчысынын буйругу менен агишиге сөгүш жарыяланды. Акыркы эскертүү алды. Мындан ары ошол кемчиликтерди оңдоо боюнча тапшырмаларын алды.